Барбы? Бүгүн мен точно билем, ресторандын жарымы Жамил эжем достору. Жети компаниясы бар экен биздин түшүнүк боюнча. Аяш энелерден той ээси 2000 сом акчалай приз берди. 2000 менен баштасак деле боло берет, айырмасы жок бизге. Просто келген меймандардын ичинен, урматтуу тамадалар, мына мен дагы демөөрчү болоюн, ме, ошол 2000ге кош, мынаны 3000 кылып кой дей турган меймандар, спонсор болгусу келген меймандар барбы же жокпу? Болуш керек мындай меймандар, мисалы да, эми мисалы. Неге унчукпай калдыңар? Россиядан келген достор бар. Жаниса эжем бар. Чукулап. О, мына атыңыз ким? Кимиз болосуз? Шашпай. Жамил эжемдин досу Каным, а? Каным апам атынан 1000 сом. Пачың башталды мынакей. 3000 болду. Биз тарапта бир бала барбы? Дагы деле досу, Жамил эжемдин досу, атыңыз? Каныша эжемдин атынан прям жаңы 500. Oh my God. Дагы. Еще есть? Анан айтып коеюн, биздин банкомат 200 сом, 100 сом албайт. 500дөн жогору алат. Дагы барбы ушундайлар? Же болдубу? Канча болду? Так, 3500 болду. Жаныз эже, эчтеке бербейсизби? Бир эле бериңчи. Сиздин костюмуңуздай менин костюмум болгондо кана, охо. Э, жаным амча, мына. Анча-мынча эркегиңен караганда, мә, 1000 сом Жанзенин атынан. 4500 болду. 500 берип тургула, мен 5000 кылып кетип калайлы дебеймби? О, мына эркектер эми ойгондо. Ягы, атыңыз? Досу. Аскат акемдин атынан. 1000. Канча болду? 5500 болду. Дагы. Жазсыңарбы? Так, булар кудайга. И все. Болду эми, убакыт кетирмей жок. Кет. Баштадык. Меймандар, биздин колдо 5500 бир гана мейманга берилет, жакшы бийлеген мейманыбызга. Акчанын баракасын кетирбейлик, биринчи орун, экинчи орун, 2000, 3000 кылып. Бөлбөйбүз, э? 5500 боюнча берели, калгандарга бул жакта да биздин подарок. Команданы бир бөлүп туруп, маанай текшерели, кайсыл жакта аласыз? Мен эми кудалар жакта ала берейин, мен мына жакта ала берейин эми. Болду эсеп. Мен оң канатты алдым анда. Сиз биринчи кол чаап баштаңызчы, устат. Кандай кылып түшүндүрөр экем? Күйөө баланын достору, жаштар, күйөө балдар ким экен, ким экен десе, кара эле өзүмдүн үкөлөрүм экен мына жактан. Менин командам, күйөө балдар, жаштар, менин командам. Баарыбыз биздин команда барсыздарбы дегенде бир кол чаап коесуздар. Музыканын кереги жок, музыканын кереги жок. Итак, биздин команда барсыздарбы? Все, скромно, нормально, четко, конкретно. Эми общий команда самандаңар менен карап тургула. Оң канат, эки колду бийик көтөрүңүздөр. Баарыңыздар оң канат, эки колду бийик көтөрүңүздөр. Оң канат барсыздарбы? Нормально. Кол чабуудан бир упай бизде. Жок эми, конечно, Болду, сеники. болду. Сеники бар жок бири-бирин таарынайт. Меники ар нерсе болуп калды. Бири-бирин тааныбайт. Эми олтурган жерден ырдап жарышабыз. Сен жарышам, сенде бир очко. Менин командам ушул жерден эле бир музыка чыгат, кулак салып турасыздар, музыка өчкөн жеринде чогуу кыйкырып бирге ырдап коебуз, болду. Дайын болгон болсо, кеттик анда биринчи музыка. Катуураак кой. Ай, ай деп эле ырдап коесуздар. Болду ошо эле. Кана даяр болобуз. Кызыгамын сага, кызыл сылык мүнөз, кызыл гүлүм сен менин. Браво! Ушундай. Кызганда. Стоп, болду, болду. Биздин рекламаны жаман буздуңар го силер. Ай ай деп. Шындай экен да, эжем кармап, микрофонун кармап, бетке чаап. Мен ойладым эле, Кыргызстанда мен өзүм эле болсом керек ушундай деп. Шеригим бар турбайбы, эжем, мына жакта менин. Эми кезек сиздерде, устат. Эми мени командам ырдайсыздар эми. Музыканы кой, кеттик. Уят кылагей жок. Аба салкын, түн ортосу, ай жарык. Көпкө жүрдүк бак аралап, айланып. Бир убакта мындай сунуш киргизди. Эй, жөнөй. Стоп! Стоп, стоп, стоп. Ушул жерде токтоп тургула эми. Сунуш бир ай киргиздим дейт го, эй. Шарт эле киргиздим деп баштаган. Эми эки упай бизде. Макул. Бийлеп жарышабыз. Биринчи айымдар менен айымдар, эркектер менен эркектер. Бирөөдүн аялы менен бирөөнүн күйөөсү бийлебейт. Тынч кетейик. Коя тур. Мына жаш балдар жаныңарга чакырып алгыла. Бар, кызым. Бар. Апаңын, атаңын жанына отуруп, сок ич, чай ич, кола ич. Мына жерден туруп алып тамадалардын канын ичпей бар. Айымдардан баштадык. Менин командаман ким бар? Жакшы бийлеген эже. Жүрүң. Жашыл көйнөк басың, апа. О. Дилбар айшнем, жакшы бийлегендер даяр болуп турасыздар. Очередь менен чыгып бийлеп белек ала беребиз. Жүрүң. Биринчи орун. Мына кылабыз. Оу. Жүрүң. Абже, ортолукка келиң, баары көрсүн. Ортого. Бул жака. Бул жака. Так. Мына төрдөгү меймандар, төрдөгү меймандар, окулам. Бүгүн той жана бирөөнүн аялы менен бирөөнүн күйөөсү бийлебейт. Ошондуктан аялдар менен аялдар жарышат, эркектер менен эркектер жарышат. Эркектер өзүңөрдүн аял эже каяктан чыгып алдыңыз, отуруп туруң эже. Алеге өзбектин чорныйларына окшоп каяктан кийип. 90-жылдагы ушундай костюмдар менен бандиттер болгон да өзү. Так, кимиңиздер жакшы бийлесеңиздер, кимиңиздер жакшы бийлесеңиздер каласыздар, ончо бийлей албагандар белек алып отура бересиздер. Ал эми бул эже манча бийлей албаса, кийинки жакшы бийлеген чыга берет. Оп оңой. Түшүнүктү да, сизге дагы, сиздики дагы. Маэстро, кеттик анда. Биздин команда кеттик кийин. Поддержка кылып отурабыз. Дилбар эже. Ей, бале. Шуна! Дилбар апа. Насага. Gel canım, mahabat canım, oyna canım, бийле canım. Кел кыз четте туруп. Стоп, стоп. Мына атыңыз ким эле? Дилбар апа, бул жака келиң. Ким жеңди деп ойлойсуң? Кол чаптырып көрүң, ошондо билебиз керек болсо. Сайкал эжем жеңдиби? Сайкал эжем жеңген болсо, Дилбар айшинем эмне занемеске илип жүрөбү, туурабы? Дилбар айшинем жеңдиби? Вопрос. Биздикилер ушинтип мындай биригип ынтымакта болуп кол чыгып айтат да. О, бурчтагылар отдельный бир черный касса өткөзүп атышат ушуну. И дасторкон жасалып калыш, давай өткөзүп берели деп мына. Общий команда бизди карап турасыздар. Эми абжы, эжекем негиз жакшы бийледи. Просто бийдин баары көйнөктүн ичинде калып кетти, эжеке көрүнбөй калды ошондуктан. Дагы ким чыгат эми? Подружкалардан жүргүлө, ким бар? Ким? Кызыбыздын курбулары. Жүр, бас. Сен чыккың келгенде көрүнөсүң, бас. Жүр. Дилбар айшине, тытып салың, чачын жулуп алың керек болсо. Айшинелер даяр турасыздар азыр. Сага мына. Мына. Жанагы Кореядагы кыздарга, корейский кинолордогуларга ошондой, олар да ушундай жарты-жарты костюмдар кийип алышат го ушундай. 1, 2, 3, подружкалар, кеттик! Дилбар апа, давай, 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 давай! Опа, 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 поддержка! Дилбар апа, молодец! 알랑가 몰라 왜 화끈해야 하는 건지. Стоп, Стоп. Ана биздин эми убакытты алба, укам, өзүң эми убактыңы алба, укам. Бар, отургула. Мына ол эже менен бийлей турган ким бар? Мына подружкалардан чакырбайсызбы? Мына жакта бар ба? Динозаврлар. Микрофонду жейм деген эжем бар, басыңар же. О, Кудай сакта, эй. Эже, басыңар. Экөөсүнүн көзү окшош экен, а? Эже, эми катуураак бийлең. Сиз дагы адамдар жарым көрөсүзбү? Мында бүтүн көрсөң башы көрүнбөй калат да бизге, жымшыктарга. Музыка, кеттик анда. Кеттик. Бала күннен бірге өскен. Бол, бол, стоп, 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 стоп. Тұрып тұрың. Не болду? Тұрып тұрың. Не болду? Силер жерге отуруп алып, алаштабагыла. Мен эже мында кылып туруп, полду таптаганда эжең өзүн жоготту го. Ким бар? Чыгар, ишенгениң эм чыгар. Басын. Түшүрүң, эже. Сиз дагы мындай кыла аласызбы? Басын. Түшүрүң. Мына. Смертельный номер. Чыныгы бийдин королдору го. Басың, апчы. Атыңыз ким? Атыңыз? Асель эже. Бир, эки, үч, кетти! Жазды. Асель эже кетти. Мына бийди карачы! Масага. Мына бийди карачы! Асель эже! Арыкларда айкас суулар акар эди. Менге ошо жанзы Асель эже! Haydi! Дарактарда гүлдөр. Стоп, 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 О, неме? Кудай! Ой, устат. Кайсы күнөөм үчүн бул эже менен жолуктурдуң, Кудай? Силер алдың экстрасенс болуп иштеген эмессиңерби? Ишиң болбасын сени. Просто мындай эле кыласыңар го. Неге туруп туруң, абжа? Сегиз. Ким жеңди эми? Элге салабыз. Давай, сал, эм чоптур колуңа. Асель эжем жеңдиби? Эжем жеңдиби? Асель эжем жеңдиби? Асель эжем жеңдиби? Так, нормально. Болду. Эми сиздерде. Эми келиштик, биз команда менен эми табыштык, эми сүйлөштүк. А, ысырыктап алдыңар. Биздин команда жеңдиби? Команда жеңдиби? Команда жеңдиби? Илайым колуңар талып калса экен. Стоп, стоп, кое тургула. Менде дагы мындайлар бар. Чакыр. Кеңири бизде. Барбы эжелер дагы бирөө жарым. Мына эжеме подарка берип отургузгула. Так, бир. Чоңураак белек мына бере берчи. Алып кел, бер. Ошол баягында мына фенден караганда жеңил эмеш болуп белек ала беребиз. Апаңдын тилин алып үйдөн чыкпай калдыңбы? Стоп, коя турчу, музыкант, уксаң сен дагы. Силер өзүңөрчү отуруп эмне баягында кыла бербегиле, уктуңарбы? Силер өзүңөр колуңардан келсе мына эжеме окшоп нат бийлеп алгыла. Ким бар? Басың. Түшүрүң, эже. Мына силерге соперница. Камзуду чечип туруң, эже. Басың. Жилетти чечип туруң мунуңузду. Мына. Мага бер. Охо. Атыңыз ким? Бир болсо апасыны, кожага. Асылгүл эже. Мына кеди менен чыгыпсыз го. Секирип, секирип. Эже. Чытасыз эми. Эжем аты ким десем, эжем атым айтпа дейт, элге айтпа дейт. Онда мен эжеме ат коюп коеюн. Ким Чынындын аялы деп коеюн. Асылгүл эже, кеттик. Ким Чынындын аялы. Кеттик. Кеттик. Асылгүл эже эми. Ча! Ие, мына. Ча! Сегиз. Яйда. Кайда? Асылгүл эже секирип, секирип шаңдырат. Ма, ма. Стоп, эй! Сен неме? Жок, о, эжеңе айт, эже. Ишиңер бул болбосун. Бул бийлериңиз, о, садикте бийлеген бийлериңиз деп айт. Силер чайнегиңерди алмаштырып алгыла тезирээк. Ишиң болсун чайнегибиз менен биздин. Силер бийлегенди үйлөнгүлө керек болсо. Не кылайлы, туугандар? Чыгар ишенгениңе. Кол чаптырабыз керек болсо. Давай. Оң канат, о, төргө чейин аталар, конкретно кол чаап бергиле эми, пожалуйста. Оң канат, Асылгүл эжем жеңдиби? Мына. Абже, неге, абже, неге туруң? Абже, абже, неге туруң? Ким Чын Ындын аялы? Корей жеңебиз жеңдиби? Бол, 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 эже. Бол, бол. Уже скромныраак болуш керек уже. Сабалда. Ушул эки эжем финалга алып калайлы. Биз башка бирөөнү чыгарып көрбөйсүң, может, командаңыздан эжелериң чыгат. Будан ашык каяктан табасың сен? Мен эмес, сен таппай атасың го. Бизде кеңири мына эжем сон биледи. Чыгар. Башка дагы бирөө барбы? Эже, ким бар? Бийлик айымдардан. Любой чыгар. Ким? Барбы? Кана? Анан кана? Айка, Айка, Айка где? Айка. Ондой эжени о башка ресторандан таппайсың азыр. Түшүнүм апчы. Басың. Болдубу? Эжем кала берсинби? Башка эч ким чыкпайбы? Эжем калды анда. Эркектерге өтөбүз эми. Сиз финалдасыз, туруп туруң эми. Эми эркектер. Оң канаттан эркектерден барбы? Менин командаман. Тытып бийлейин деген эркектерден. Ака, көрөсүзбү бир? Ким эркектер? Эй, эркектер деп атам мен. Кана? О, түшүр родной. Чеч. Но чечип туруң, шеф. Чечип туруң. Чечип салыңар. Жөр, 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 той. Жок, азыр, азыр, мына, шеф, бир минут. Куба, эми тытып салың, эй. Кубаны поддержка кылабыз. Куба. Күйөө балдардан Нурсултан, Нүсү. Сиз алдыракчылың. Экөөнү тең кетас окшош экен. Келечекте 3200дөн булар. 1, 2, 3, кетиги. Куба. Нүсү. Нүсү. Нурсултан. Эй, бери кара, бул капкара Шымкент, көчөдөгү шара бара баары четтет, бизди шеттетет. Давай, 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 Куба, молодец. Эй, бери кара, бул капкара Шымкент, көчөдөгү шара баары четтет, бизди шеттетет, как будто шеттелди. Коттедждерин леңгирде. Куба, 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 давай, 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 давай. Стоп, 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 стоп. Кирине кире тукан, болду, болду, болду. Силер билегени чыктыңарбы өзү? Түшүр, родной. Так, эми кол чаптырабыз керек болсо. Жок. Мындай уялсаңар, алтыны, мына эл деле көрүп турат. Нурсултан чыгып бийлеп мындай. Биз эмне стяжка куюп атабыз буганда? Жок, эми одо бар экен, кичине бир бала кыймылдата турган нерселер бар. Бизде да бар керек болсо, просто көрүнбөй атат просто. Жок нерсени эле байкында кылып атпайсыңар мындай. Ишиңер болбосун, биз өзүбүз бийлейбиз. Кол чаптыр анда. Менин командам Куба жеңдиби? Просто биз азыраак да болуп атабыз да кичинечи. Сен командаңын атын бети жоктор деп эле коюп алышың керек эле. Силер ошентип өзгөртүп алгыла. Нурсултан жеңдиби? Само собой. Башка музыкага бийлешебиз биз. Башка музыкага. Шустрыйдан койчу, шогудан койчу, мыналар жетишпей калсын керек болсо. Биз жетишебиз. Биз ушунчалык жетишпесек, туруп алып туруп колубуз менен байкында кылып ийебиз биз мындай. Куба, бир үмүт сизден, шеф. Музыка, кеттик анда. Мына! Мына ответ! Молодец! Султан! Эй, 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 мына. Стоп, Стоп. Мойнубузга алабыз, мойнубузга алабыз. Өтө тездешип кеткенде не кылышыбызды билбей калдык чындап эле. Анда отургула. Жок, о кандай отурат дейби? Ого чейин бийлеген үчүн. Нурсултан, мына жака туруп тура бер, кеңир тура бер. Башка эркектер, а, жүрүң, ака. Сен туруп тур, Нурсултан. О, чеке, туруп тур, сен отурбай туруп тур. Жүрүң. Куба, ушундай эле. Ушундай эле. Бир көрөлү. Шуш тура. Бүгүн эмне элем, жалла машина жымшыктар кийген. Суук жерде жымшыктарга жакшы экен. Бир, эки, үч, кетти! Стоп! Стоп, стоп. Ака, мынанын алдындагы костюмду кийип үйгө жөнөң, ака, чындап. Отурбаң, ака, чындап. Пакетти бирөө алып барар, кетиң, ака. Куба молодец. Дагы барбы ушундай Кубага окшой бийлей тургандар? Башка дагы бирөө жарым барбы? Просто өткөн болсо, калак болбосо бийлек алып отура берет. Нурсултандан ашып өтсө алам мен. Кимде? Жүрүң. Ким бар? Куба олтурмай жок, родной. Башка ким бар? Жүрүң, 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 жүрүң. Сиз, сиз, сиз. Эй, Кудай! Барбы? Адам адамга окшош болот десе Ким? ишенбейт элем мен. Барбы эркектерден башка? Али, Оу, 10 жыл болду той апарганыма. Биринчи жолу өзүм окшош адамды көрдүм. Свет көз дең, а? Охо. Чындап сүйүнүп атам. Бир чети настроением түшүп кетип атат. Ушунчалык мындай мындай. Мен акам таптым. Итак, менин Шеф, командам сиз даярбы? жүрүң. Кара. А, жок, мен Куба экем чыга берет экен өзү эле. Жок, башка бирөөнү алып чык. Кайра кайра Куба экем биле тур өзүң. Башка барбы? Ким бар? Эркектерден. Мынау ака, сиз чыгып коюңузчу, шеф. Жүрүң, ака. Акалар, чыккыла. Куба ака, а? Прическачан ака, жүрүң. Мен баягы көргөмдө сиздин бийлегениңизди, шеф. Жүрүң. Кара торларды уят кылбаң, ака. 8000ди эптеп утабыз, 1000 мага, 7 сизге. Жүрүң, шеф. Музыка дайынбы? Кетет! Молодец! Ей! Ака, молодец! Bombastic, I like your bombastic, eh oh. Bombastic, je veux ton bombastic, eh oh. Bombastic, I like your bombastic, eh oh. Стоп! Көрдүңөр да, не кылып атабыз биз? Бийдин жарашканын карагыла. Олтургула. Биз не кылдык сага? Силер не кылыш биле, мынантип эле турасыңар го, э? Тоба кылдым. Розовый толстовка менен ништяк биледик го биз мына жака туруп. Бияка туруң, ака. Мындай кылайык, Али. Оу. Сен ошол эки аке менен бирөөсүн элге сал да, бирөөсүн алып кал. Мен дагы элге салып бирөөсүн алып калайын. Биринчи сен. Келиштик. Эки Кубаныч акам экенби? Куба. А мына акемди Куба деп айтам, бул акемди Кубаныч акам деп айтам. Адаштырып албагыла. Кимисини көрүп колчоо болсо? Али. Оу. Жамиле эже, жерде биз микрофон менен сүйлөсөк, сиз без микрофон мына жака жеткизип атасыз да, сиздин ана 8 мугулдат мага бар жок эже. Кызалат болбоң, бар жогун ордуна коебуз. Кызалат болбой, кызалат болбой, сонун отур. Итак, кет. Болдубу? Менин командам эки акемен бирөөсүн финалга алып калабыз. Жакшылап тааныш билиш кылакей жок. Би жаккан болсо конкретно кол чаба бериңиздер. Биринчи Куба кем калсын дегендер кол чабыңыз. Кол чабыбыз. Нормально. Жок. Кубаныч акем калсын дегендер кол чабалар. Окшош болот. Кимди алып калайык? Биз аралаша албайбыз, өзүңөр чечкиле. Чоңураак бирөөсүн алып калыш керек. Эме кылыпчы? Бирөөсүн. Ошон. Же болбосо одеял берсең болот. Шеф, Кубаныч ака, сиздин жашыңыз келебиз ака. Жүрүң. Мына бизден калдык анда. Так. Мыктыбай акем кудалар жактан келди, туурабы? Кудалар жактан. Нурсултан дагы кудалар жактан келди, күйөө баланын достору. Эми сиздер биздин тарап, бирок жакшылап чечип берип коюңуздар. Экөөнүн бирөөсүн мен алып калышым керек. Нурсултан достордон жакшы бийледи, ушул калсын дегендер кол чаап коюңуздарчы. Жок, экинчи акем жакшы бийледи дегендер кол чаап койгулачы. Нурсултан шарт эле сүйлөнүп эле нары кет, болбогондон. Асылкан эжем кана? Асылкан эже басың эми, жүрүң. Красавчик. Эми финал меймандары 5500. Эжем менен эжем, акем менен акем бийлейт. Команда боюнча жыйынтык чыгарабыз. Басың эже. Чече турган жери эми келди, басың. Жүрүң. Асылгүл эже, бир сонун бийлеп коюң, үмүт сизден. Мен сизге иштеке дебейм, сүйлөбөйм. Бул жака, бул жака, пожалуйста, бул жака. Кубаныч аке. О кишиге жолобоң, ал куда. Эже, ал куда, куда. Он куда. Музыка 1, 2, 3 кеттик анда. Байлык сенин. Башкачараак бир мындай бир чоткураак музыка койчу, явно билип алайлы биз мындай бир башкача. Эми Кубаныч ака эми баштады эле да. Сонун келет эле ака. Чоткий музыка койчу, алтын музыка. Даярбы? Кеттик. Кеттик. Эй, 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 ток. Эй, эркек аял кылайлы дейт. Даже мынага мүмкүн эмес, тем более ол таксыр ол. Не кылайлык? Билете. Музыка кетти. Кайра башла. Биле, биле тагы да. И мына. Асылкан эже. Молодец. Жүрө. Махаббат қаласындай, әнімнің жалғасындай, қазақтың арулары Алматы алмасындай. Алма, алма дейсің бе? Молодец эже. Стоп, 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 стоп. Кубаныч аке молодец, красавчик, братан. Сен акаң. Кайфиет, убила, короче. Жүр, братан. Сен акаң шек алдырбай, мен акам мынаны кубалап атат эми дагы. Менин кудам да бул. Дуктан алып атабыз да просто. Бул каяктан келген киши деп качып кетип атат мына. Чындар катым деп. Эми мындай кылалы, бөлбөй эле бирдей эле кол чаптырабыз. Жок, азыр ким жеңди десек, бул жак кол чабат, анан бул жак кол чабат, эки жак боло берет экен. Ошондуктан эки командага тең бирдей уруксат берели, бирдей кол чап баштайсыздар. Ышкырекей жок, кыйкырекей жок, бакырекей жок, тепкилемей жок. Жөн гана кол чаап бериңиздер. Кайсыл команда каттуураак кол чабат, ошого берели. Кайсыл команда жеңди анда? Кыйкырекей жок, тек гана кол чабабыз. Мына менин командам. Мына. Жок, мына ортодо реально уксаң мындай. Звук. Рахмат, рахмат. Болду, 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 болду. Рахмат. Стоп. Мына менин эжем өзүнүн жеке концертин бергенде мындай кылып атат мында. Келгениңе рахмат, талантымды сыйлаганыңарга рахмат. Эртең экөөң дуэт кылып алайга концерт берсеңер болот. Эми мындай кылабыз. Жакын келиңиздер ага. Жакыныраак, жакыныраак. Абже мен бирок негизи кыздын жашын сурабайт дейт, бирок жакыныраак. Абже бул жака келиң, бул жака. Ошондой болсо да мен конкурстун шарты ушундай, кечиресиздер, мен сурайм. Канчага чыктыңыз? Жашыңыз канчада ба? 47. 47. 47 мәссаған. 46,5. 46,5. Андай боло турган болсо. Молодец, эже, тайпет. Жарым жаш улуу кез, ошондуктан печканы сизге беребиз, эже, бер печканы. Алып кел, обогревательди алып кел. Мына. 48 десеңиз эмне болот, а? Кара. Экинчи чоң бийлик абжеме. Абже, бул сизге. Жана агаларыма, акеме. Братан, кетпей туруңуздар. Ак, кой туруң, одеял розовыйга, розовый одеялына. Жок, мен атайлаган жокмун, өзү ушундай болуп калды. Туруң аке. Эми абже, эже, эже, жаман нервке тийдиңиз бадан бери. Сизге кетирген нервиме мен төрт той апарып койду элем. Эмдигиче туруп туруңуз жерде, акчаны бөлөйүк. Канча акчабыз бар? 5500. Мен азыр бөлөм, эгер туура болгон болсо, кол чаап коесуздар. Мына 1000 сом, мынау 1000 сом, мынау 1000 сом. Канча калды? Мынау 1500 сом акча. Мына 500 ошо музыкантка берип койчу, баягы жактан бери музыка койду. Мына 1000 сомду мен, кана, күйөө бала 2 жаш каякта жүрөт? Мына кыз тойдуку эме, кызга берсем болбойт, күйөө балага берейин. Досторуң менен тойдон чыккандан иштетип бербей, отдельно бир жерге бекитип кой. Биринчи балаңарга жалия каласыңар. Анан конвертке жазып кой, «Мурат Жалиев 1000 сом» деп жазып кой мени. Сиздер акча берди, белек берди, дагы эмне берет экен деп карап тура бербей, sit down, please. Бол, бар. Болуп туруңуздар. Бар, кеткиле эми.